Эми аял менен күйөөнүн мамилеси оюнчу экен дейт. Күйөөм дейт, кечке кагынып силкинет да анан жатарга келгенде эле сылык адам болуп калат дейт. Анан жатканда менде сылык болгонду каалай берет дейт. Мен кантип көңүл, чындап эле таң каласың да. Кантип аны жаман көрүп отурса, эртеменден баштап сылык болсо, анан кечинде сылык болот. Анан ушу куптанга чейин сылык болуп, куптан бүткөндөн эле джентльмен болуп калат дейт. Анан мен кантип ага жибейм дейт. Айтып коюнчу ошого дейт да. Ошондой болбойт, урматтуу бир тууганым. Чындап эле ушундай да. Бирөөдөн жакшы мамиле күтүш үчүн сен ага жакшы мамиле кылышың керек. Аял деле мына ушундай тирүү жан, урматтуу бир тууганым. Анан аны сөгүп сагып ал компьютер эмес да, кнопка бассаң муздак суу кнопкасы чыга тургандай өзгөрүп калбайт да. Ал ошого даяр болуш керек. Пайгамбарыбыз айткан. Силер дейт малдай болбогула деп айткан да. Мал эмне, алар сүйлөшпөй, таанышпайт мал деген. Апарылып буканы салы берсең иштерин кыла берет барыпчы. А биз адамбыз да. Ошон үчүн ал кылган туура эмес. Муну көйгөй тура көйгөй. Тура көйгөй, бул жакшы эмес. Бул акмакчылык, малчылык деген сөз.